Мамлекеттик кызматта иштеп туруп, коррупцияга айланган, коррупцияга байланышкан кайсыл бир иштерди жасай турган болсоңуздар, баардыгыңыздар катаал чараларга туш болосуздар. Мурдагыдай тааныш тамыр, жердешчилик, тууганчылык, достчулук деген жок. Ким мамлекеттик кызматта иштеп, ушул коррупцияга аралаша турган болсо, президентибиздин тапшырмасынын негизинде ар бириңиздер жоопко тартыласыздар. Ошондуктан мамлекеттик кызматка келип иштээрдин алдында ойлонгула, ар бириңиздер ойлонуңуздар. Эгерде бирөөдөн пара албай, мамлекетке таза иштей албай, кылган ишиңден бир өзүңө жеке өзүңдүн байышыңды ойлоп аракет кыла албай иштей албасаң, анда иштебей эле койгула. Анда иштебестен спокойно барып бизнес менен заниматься эткиле, ишкерлик менен заниматься эткиле, бала чакаңарды баккыла, карагыла, ойногула, күлгүлө. Себеби көпчүлүгүңүздөр илимдүү, билимдүү адамдарсыздар. Мамлекеттик кызматтагы адамдардын баардыгы илимдүү, билимдүү адамдарсыздар. Бекер бул жерге келип өзүңөрдү дагы, бала чакаңарды дагы, тууган уругаңарды кыйнабагыла. Мындан ары чара өтө катуу, катуу, катуу колдонулат. Муну эсиңерден чыгарбагыла. Мамлекеттин бюджетине кол салган чиновник жазаланат, жазасыз калбайт. Же бүгүн жазаланасың, же эртең жазаланасың, же бүрсүгүн жазаланасың. Так, иштеп иштеп иштен чыгып кеттим деп иштен чыккан болсоң да, артыңан кууп барып биз жазалайбыз.